Я и ты с тобой, мы просто друзья. Я и ты, мы будто брат и сестра. О любви хочу тебе рассказать, но боюсь я тебя, я могу потерять. Деп кинде отырсаңыздар, бүгінгі біздің қонағымыз Азат Болотбек. Қол шабарласын. Сен менен жандай көргөн ардагымсың. Сен мага сүйөм деген бир сөз айтсаң, өзүңө бүт өмүрүм арнарым чын. Жал-жалым, жал-жалымсың, ардагым, ардагымсың. Сен мага сүйөм деген бир сөз айтсаң, өзүңө бүт өмүрүм арнарымчы. Артылып көрбөй калсам сагынычы, кулсадан кыйын болуп арылышы. Ачык айт неге калдым кабак бүркөп, жүрөк эгер болсо тарынычым. Жал-жалым, жал-жалымсың, ардагым, ардагымсың. Сен мага сүйөм деген бир сөз айтсаң, өзүңө бүт өмүрүм арнарымчы. Сөмде майдан ачып жамалыңды, қатсаңда жүрегіңі барчу жолду. Ишенген қачан болсо табарымды. Жал-жалым, жал-жалымсың, ардағым, ардағымсың. Өзіңі бүдемірім арнарым чен. Өзіңі бүдемірім арнарым чен. Жал-жалым сен. Қол шабалар олсын. Сонын, мына ушул сонун чыгарманын ээсин биз төрүбүзгө чакырып алып бул жака келиңиз. Азат байке, келиңиз, биздин төрүбүздөн орун алып бериңиз. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Кутман таң. Кандай келип алдыңыз? Сонун. Анайыңыз жакшыбы? Анайыңыз кандай? Майнайым абдан жакшы. Эң жакшы. Анан дагы айтсаңыз, көпчүлүк эле эртең менен бирөөнүкү телефон чукулап, бирөөнүкү болсо жумушка шашып, бирөө болсо уктап, сиздин негизи эле таңыңыз кандай башталат? Кадимкидей эле окшойт. Мен дагы ойгонуп эле кофе ичем, телефон чукулайм дегенде. Ар дайым ушундай эрте турасызбы же ар түрдүү убакыттар болуп калабы? Күнүгө эрте турам, азыр болсо 7:45 туруп жатам. 7:45. Андан кечигип калсаңыз эмне болот? Кечикпеш керек да негизичи. Эң сонун. Мынакей сиздин студияңызга да келип калдыңыз. Анан айтсаңыз, чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар бар? Эми акыркы жаңылыктардан жаңы ыр жаздырдым. Азыр кудай буюрса ырдап берем сиздерге. Сөздөрүн кыргызча биринчи жолу өзүм жаздым. Сөздөрүн дагы ага чейин орусча
жазып жүргөндө азыр болсо кичине кыргызча сөз жазайынчы деп ошо сөздөргө бир жыл убакыт кетирдим. Ошо бир жылдан кийин бышырып элге тартуулап берип атам азыр. Башы чыгармачылык деп калдыңыз да, көп убакыт сизди чыгармачылыкта көрбөй калдык, алыстап кеттиңиз дегенде себеби эмне болду? Эми мен негизи ушу ырларымды өзүм чыгарып жүргөм да, анан илхом башка жака көчүп кеткенби, ошо күтүп отурдум да, анан ошо бир жыл болуп калды, илхом келип, идеялар келе баштады, ырлар жазыла баштады, оондор келе баштады дегендейчи. Анан кайра ошо чыгармачылыгымды жандандырайын деп. Чыгармачылыкка кайтып келүү ичиңиздеги дээриңиз кайра жанданган экен да кайрадан. Оо, албетте. Эң сонун. Мына жакында эле үйлөндүңүз, тоюңузда мына өзгөчө кечээ окуп алып аябай таң калдым да. 5 шаарга, 3 мамлекетке барыпсыздар, анан өзгөчө той берипсиздер. Эмне деп койчу эле, куш болуңуздар, бийик болсун. Рахмат. Эмнеше, мына ошол жеке жашооңуз тууралуу дагы айтсаңыз, эмне үчүн ушу тойду өзүбүздүн Кыргызстанда эле эмес, башка өлкөдө бердиңиз? Эми негизи мен эми азыр 18 жаштагы бала эмесмин да. Тойлорду жанагындай кылып гулянка менен, лимузиндер менен той кылып, баары эле окшош болуп атат азыр. Чын айтсам, азыр эл тойлордон мындай тажап калды да, чын айтканда. Анан жана окшош баягы эле тосттор, баягы эле конкурстар дегендейчи. Анан мен дагы эми 18 жаштагы бала эмесмин дегендей, кичине жанагы гулянкадан шалпактабай деп кичине башкачараак кылайын дедим да. Той кереги жок, негизи өзүм деле тойду эңсеген эмесмин да. Анан кудай жалгап менин келинчегим дагы ошондой ойдо экен. Анан биздин өзүбүздүн ата энелерибизге айттык, себеби дегенде эл эмне дейт деген да бар эмеспи, алар эмне дейт деп. Алар бизди түшүнүштү, кандай десем, бизди поддерживать этти да. Анан биздин апам айтып калды, эгерде той кылбасак макул, анда биз чет өлкөгө барып эс алып келели дейт. Балайы деп. Анан ошо апам, менин кайненем, кайнинемдин апасы, өкүл аталы, өкүл апалыбызды алып, ошо 3 мамлекет 5 шаарга барып келдик, ошол жактан өткөрүп келдик десек болот да. Сонунда жаңыдан билек түптүрүп чыгармачылыкка аралашып баштапсыз. Эми бул жакта эле болосуз, же кайрадан дагы кетесизби? Жок, биякта эле болом. Биякта эле болом. Анан 2020 кандай максаттарды, пландарды койдуңуз? Эми эгерде чыгармачылык жактан болсо, албетте жаңы ырларды жаздыруу, азыр уже даярдап атам. Кудай буйруса студияга дагы ырларды жаздырып койдум. Алар азыр даярдалып атат, акырындап элге тартуулап берем. Баягы мындай суроодо сиз мурда чыгармачылыкта алектенип, бир азырдап, анан кандайдыр бир учур кыска аралыкка чыгармачылыктан алыстап кеттиңиз. Ошол эле ысым менен чыгасызбы, же жаңы өзгөрүү деп дагы ысымды которуп ичиңиз мүмкүнбү? Себеби дегенде мындай ырчыларды биз көп эле байкаганбыз да. Жок, менимче ысымды алмаштыруу мага кажети жок. Жаңы ысым менен чыксам мага плюстарды алып келет же алып келбейт деген немем жок да. Ошондуктан кандай болсо эми Алла Таалам берген, ата энем берген ысым менен эле чыгып жүрөм. Ошо менен эле. Жогоро деле айтып кетсеңиз, чыгармаларды жазып атам деп. Буга чейинки чыгармаларыңызды билишимче атаңыз дагы жазып берчү, э? Ооба. Эми атам обончу акын, анын да ырларын ырдайм. Апам дагы акын. Мурун кыргызча ырларымды ошо апам сөздөрүн жазып берчи. Ошо атам дагы ушундай чыгармачыл адамдарды, ата энемчи, алардын ырларын ырдап жүрчүмүн, жүрөм. Сиздер үй бүлөлүү, мындайча айтканда чыгармачыл адамдардан түзүлгөн турбайсызбы? Жубайыңыз буга кандай карайт? Баягы сиз шоу бизнеске карап атайын деп кандай? Эми жубайым негизинен эле ичинен эле мындай өзү чыгармачыл адам да, ошо чыгарманы жакшы түшүнгөн адам. Ошондуктан ошо мени түшүнгөн үчүн, мен аны түшүнгөн үчүн экөөбүз баш коштук. Мынакей азыркы учурда Кыргызстанда көпчүлүк эле эки адамдын бири эле ырчы болуп кетип баратат. Анан дагы буга оюңуз кандай? Боло берсин. Демократияда жашайбыз. Пазарник болгусу келсе пазарник болсун, ырчы болсо ырчы болгусу келсин. Менин анын көз карашым түз эле. Ар бир адамдын өзүнүн кыялы бар. Кыялды кичинекей кезинен бери кыялданып жүрүшөт, ырчы болом деп. Эмнеге жок? Бирок өзүн кыялын орундатканга аракет кылсын. Бирок ал бир эле чыгарманы мисалы үчүн 3-4 адам ырдап атат да, буга оюңуз кандай? Же ага деле болору? Эми анда азыр заман ошондой.
кейін егерде ушул бир чыгармага 3-4 адам ырдап атса, анда коомдогу ушундай ырларга муктаж болуп жатат деп ойлойм да. Анан баакы Азат байке бизде мындай бүгүнкү талкуулай турган темабыз баакы ысым жөнүндө, өз адамдын өзүнүн ысым аты жөнүндө талкуулай турган тема болчу. Анан сизден сурай кетсек, сиздин өзүңүздүн ысымыңыз өзүңүзгө жагабы же кайсыл бир убактарда баакы өзгөртөм деген ойлор сизди курчады беле? Кандай чечим? Жок, андай ойлор болгон эмес. Эми мен өзүм ысым коюлушу жөнүндө айтып берсем, кичине кызыктуу аңгемеси бар өзүнүн. Мен туула электе менин атам аңчылыкка чыгат да, 80-ci жылдары. Анан жанагы бийик-бийик асказолордо жүргөндө каарларда, анан орусча обрыв деп коет го, ошого жыгылып кетет, тайып кетет экен да, тайып. Анан аябай бийик экен да, бир кандай бир 100 метрдей да. Ошого тайгаланып түшүп кеткенде бир мындай ошо асканын капталында мындай дарак өсүп турган болот экен да, ошо дарака илинип мындай жатып калат экен да, даракачы. Анан же кыймылдай албайт, жанында мылтыгы бар асылып. Анан жатып ошактан ошо ойлонот экен да, эгерде мен ушул жактан түрүп калсам, азаттыкка чыксам, мен эркек балам туулса, ошо азат коем деп айтты да, ойлоп калыптыр да. Анан кийин эле үстүнө кара, асманды караса эле мындай жанагы орусча падальщик деп коет го, өлгөн жандарды жейт да аларчы, алар мындай сезип турушат да. Ошону көрүп калат. Анан мен ушуга жем болуп каламбы деп аябай эме ыза болуп, анан мылтыгын алып туруп өлөрүн астына болсо дагы азыр мындай бирдеме кылып коеюн деп атат экен да. Атканда жанагы катуу үн чыгат да мылтыктанчы. Анан ошо кар келип көчкү болуп, көчкү болуп акырын анан мындай тепкичке окшоп туруп калат экен дагы, анан ошол жактан анан чыгып кетет экен. Анан кийин мен төрөлүп калдым, атым азат болуп калды. Өзгөчө бир аңгеме кызыктуу турбайбы? Аталышы дагы мага дагы айтып бергенде дагы аябай таң калгам. Атым Жанаттан эмес деп. Анда Азат байке, сизден дагы бир сонун чыгарма болсун э, сизди ысый жазга анан дагы мына ошол урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин эгемендүү эркин мамлекетибизде дагы далай сонун чыгармалар ырдалып, дагы далай чыгармалар жазылат. Андыктан азыр биз сиздерге сонун бир чыгарма тартуулайлы. Азат байкенин аткаруусунда болот. Албетте ар түрдүү чыгармалар жарала берет, бирок жөн эле чыгармалар эмес, а сапаттуу элдин купулуна толгон, элдин жүрөгүнөн түнөк тапкан жакшы чыгармалар болсун деп тилек кылалы. Анда азыр биз кезекти биздин бүгүнкү студиябыздын коногу Азат Болотбековго бермекчибиз. Шашылып өтө бердик бейтаныш адамдардай, тарынган көздөрүмдү кайда каттың байкатпай, айыгып келе жаткан жүрөгүмдү кайра мен эстимпим. Жасалма гүлү өттүң эрчиткенди кучактай, дүйнөгө бактылуумун дедиң өзүңдү алдай, сыгылган жан дүйнөбүз айтчы бизге эмне пайда берди. Өртөнүп кызганамын өчөлөк махабат, башкага байланганын сага мага азап. Ооба сен жеңип алдың деген сөздөрүмдү уккум келди би. Сагындым сени, артынып алып армандым, үйрөндүм сенсиз жашаганды ардагым менин. Сагындым сени, өңөрүп алып үмүттү, издеймин жалгыз бир өзүңдөй ардагым мени. Шашылып өтө бердик бейтаныш адамдардай, азгырган азгырыктын таасиринен аттың ай, өз колум менен бакыт кушун учурган бир пендеми. Башкага байландың сен эч мени кечир албай, өкүндүң кийин бирок мен эми кечир албайм. Тутутуп курнамызды айтчы далилдедик биз эмнени. Азгырык камалынып миң ирет өкүндүм, башкага сен багынып миң ирет өкүндүм. Эмнени утуп алдык, бактылуу күндөрүбүз кайрылбай эми. Сагындым сени, артынып алып арманды, үйрөндүм сенсиз жашаганды ардагым менин.
сагындым сени. Өңөрүп алып үмүттү, издеймин жалгыз бир өзүңдөй ардагым мени. Сонун чыгармадагы тартууладыңыз. Анандагы бул чыгарма тууралуу сурагым келип турат. Муну кимге арнагансыз, кимди сагынып жазгансыз? Эми чын айтканда бул чыгармачылык фантазиям мен. Бул бир саптын артынан жазылгандыр. Биринчи обон чыгаргам. Анан обондукун кайсы темага жазсам, кандай тема жарашат деп, анан эң биринчи сап келген болчу мага шашылып өтө бердик бейтааныш адамдар дедипчи. Анан эмнеге алар бейтааныш адамдардай өтүп кетти? Эмнеге ушул теманын аркасынан кубалап жүрүп анан ушул темага жазылгандыр да бул. Мына ушул чыгармаларды жазып жатып көпчүлүк учурда кандай чыгармаларга басым жасайсыз? Эми Кудай буюрса бир шаңдуу ырларды жаздырып атам азыр. Эми мен эмнеге кайра кайтып келгенде чыгармага ушундай темада мисалы кайгылуу ырды эмнеге жаздырдым дегенде, себеби дегенде буга чейин мен жанагы просто друзья деген ырымды мен угармандарым көбүрөөк билет. Ошондуктан кайра ушундай темамдан өзүм жанрыман алыс кетпейин деп ушул ырды биринчи чыгардым да азыр. Анан просто друзья деп калдыңыз ба? Башында мен дагы кичине мындайчы кайрымасын билип ырдап калгам. Анда азыр дагы аябай жакшы, мааниси жагынан дагы күчтүү ырлардын бири. Анан ушул чыгармаңызды аткарып берсеңиз деп сизден суроону алды элек. Макул. Кеттик, анда дагы бир сонун чыгарма. Thank you.
Чоң рахмат Азатбеке бар болуңуз, ушунча убактыңызды бөлүп, биздин студиябызга келип бергениңизге сизге терең ыраазычылык. Анан да урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студиябыздын музыкалык коногу Азат Болотбек болду.